Жалпы аянты 61 квадрат метр болгон жакшы сатылуучу эки бөлмөлүү квартира чыкты, туугандар. Жакшы жери, центрде жайгашкан. Анан бул квартиранын баасы дагы өтө жакшы баага коюлуп атат. Менимче, бир эле күндө сатылып кетсе керек. Туугандар, ремонтко качан берилет дей турган болсоңуздар, 1-2 айдын ичинде ремонтко дагы берилет экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган ушул квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Дареги: мен турган жер бул областной больницанын жанында жайгашкан, Визион курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам, туугандар. Центр эле болуп калат, ориентирди ошол областной больницага алсаңыздар болот, ошонун эле жанында. Так, сатылуучу квартирабыз мына ушул бүтөйүн деп эле калган блогунда, могул подъездде, тогузунчу кабатында. Ремонтко болсо жаңы жылга чейин точно берилет экен, туугандар. Могул жакта лифттин местосы бар. Лифт менен чыгып эле сиздер солго бурулсаңыздар, бул ошондо тогузунчу кабаттын коридору. Так, мына коридорлору кеңири экен. Сатылуучу квартирабыз мына лифт менен чыгып солго бурулганда могул тарапта жайгашкан. Могул жерге бронированный эшик орнотулат, ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 61 квадрат метр. Планировкасы мына күнгөй тарапта жайгашкан. Условияларына келе турган болсок, бул домдо, билесиздер эми, суу, свет, газ, отопление баардыгы албетте эле болот, туугандар. Мен азыр оң тараптан баштай берейин. Жалпы аянтын айттым, 61 квадрат метр. Документи так, ээсине акча керек болуп атат экен, ошол себептен сатып атат экен. Бул, менимче, кухня болуп калат. Эми кийин алып өзүңүздөр бөлүштүрүп аласыздар бөлмөлөрүн. Менимче, кухня плюс лоджиясы дагы бар наркы тарапта. Могул жагы, менимче, ажаткана болуп калат, адашпасам эгер. Анан мына ушундай коридорлору деле кеп кеңири экен. Квартирага могул жактан кирдиңиздер, түз жүрө турган болсоңуздар, ал жагы отдельно өзүнчө бир душ. Мен жанагы көргөзүп берген ал ажатканасы. Мына, туугандар, жакшы электромонтаж бүткөн, секин секин кум шыбак болот. Айнек терезелер коюлуптур, уже бронированный эшик эле калыптыр. Ремонтко деле 1-2 айдын ичинде тапшырылат деп ээси мага информация берди. Мына, туугандар, бул зал, конок бөлмөсү. Отоплениянын түтүкчөлөрү кеткен ылдый тарап менен. Так, бул жак зал болду. Анан могул жагы, менимче, кухня болчу да же спальный, эми ал жагын бөлүштүрүп аласыздар. Менимче, бул жагы кухня окшойт, наоборот, ушул жагы кухня. Анан мына төрт тарабындагы биринчи көрсөткөн бөлмө, ал, менимче, родительский. Себеп дегенде, мына караңыздар, бул жак кухня эле экен. Канализациянын трубалары кеткен да могул жерде, себебичи мына суу деле чыгарылган. Бул жак кухня экен, туугандар, адашып кеттим. Анан үч айнек терезеси бар, үчөө тең мына күнгөй тарапта жайгашкан. Мына сол капталыңыздарда канал, нары жагы болсо областной больница. Негизинен жакшы, локациясы өтө сонун. Шаардын центринде эле, кудай буюрса, жашап каласыздар. Эмне керек болсо, пешком эле барып келип жүрө бересиздер. Так, анан мына жүрүңүздөр, родительскийди кайра башынан бир көргөзүп берип коеюн. Мына, туугандар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, лоджиясы деле бар кошумча, кийин ачып салсаңыздар деле болот ушундай. Эми баасын айтайын: 61 квадрат метр, эки бөлмөлүү квартира, тогузунчу кабат. Жалпы аянтын айттым, 61. Баасы болсо, ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар, лайктан басыңыздар. Анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга деле жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сонун квартира издеп жүргөндүр.